Өлкө акыркы 10 жылдан бери парламенттик башкаруу системасы менен жашап келсе да парламенттик бийлик эл мүдөөсүн аткарылган жок деген пикирлер калк арасында айтылып эле келет. Парламенттик башкарууда кайсы гана маселе болбосун жоопкерчиликти ала турган конкреттүү бир кишинин жок болуп жатканы нарасылыкты арттырган жагдайлардын эң эле басымдуусу дейт Көпөйбек Маткалыков. Бир үй бүлө дедилер атасы гана башкарыш керек, анан апасы чоң баласы чоң кызы башкара берсек ал жерде талаш тартыш көп болот. Бул турмушта бул табияттын закону да. Президенттик башкаруу кылган жакшы деп ойлойм. Керек, буну эл да колдоп атат. 7 ноябрда конституциянын жаңы долбоору коомдук талкууга чыгарылганын тартып түрдүү пикирлерди жаратып кызуу талкууга алынууда. Саясатчылардан баштап серепчилер, юристтер, коомдук ишмерлер жана карапайым калк дагы ар кылуу багыттагы ойлорун билдиришүүдө. Эл уже түшүнүп бүттү. Туңгуйга келгенден бул системаны өзгөртпөсө болбойт түп тамыры менен. Конституцияны түп тамыры өзгөртүп реформага келиш керек. Президенттик башкаруу кылыш керек. Жоопкерчилик бир адам алат. Көзөмөл күчтүү болот. Анан 90 депутаттын кереги жок. 178 миллион калкы бар Россия, 350 депутаты бар. Анан бизге 90 эмне кереги бар? 50 жетет. Мыйзамды жазат, так. Акылдуулар бар, жаштар бар, карылар бар. Жаңы конституциянын долбоорун талкуулоо жана аны ишке ашыруунун мыйзамдуулугун караган коомдук угуу Жалал-Абад облусунда өттү. Анда жарандык активисттер, жергиликтүү кеңештин депутаттары, юристтер жана саясат талдоочулар катышып сунуштарын айтышты. Эки чоң маселе туруп атат. Президенттик форма болобу же парламенттик форма болобу. Бир адамдын колунда бүт бийлик концентрация болуп анан кийин башкаруу система алмашып аткандан кийин муну эл колдойбу же колдобойбу деген маселе абдан курч болуп турат да. Ошондуктан негизи бул чын эле элдин добушу болуп атабы же жеке бир адамдын ушундай демилгеси болуп атабы деген маселе менен ушул жер жерлерге келип талкуу сунуш кылып атабыз. Конституциялык реформаны өткөрүү демилгеси менен айтылып жаткан түрдүү пикирлер өлкө тагдырына жарандарыбыз кайды керемес экенин көрсөтүп башкалар менен теңтайлаш өнүккөн өлкөдө жашоону каалап ал үчүн күчтүү баарынын кызыкчылыгын колдогон башкаруу системасын талап кылып жаткандарын байкоого болот. Осман Улам Садыр уулу, Алмаз Саттаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.